Жакшысыздар, жакшырасыздар. Мен болсом Гүлсанат болом, эжем аты болсо Риза. Анда мен сиздерге атымды бир тааныштырып коеюн. Атымдын аты Аккула. Тамакты аз жейт, карасаңыздар, дагы төгүп таштаптыр. Дайым ушундай катак, көрдүңүзбү, жини жаман экен. Ал бул болсо Риза эжем, аты тери кызыл, токтой жейт. Башыңды бир көтөрүп койчу, жаным, жаным, токтой жейт. Эжем да ич жакта тамак жеп атат го дейм. Эжем менен аты окшош, күчтүү, кайраттуу, экөө тең тамакты көп жейт, оорубасык. Мен атым окшош, аз жейм тамакты, анан кийин чыдабайм, эже, чарчадым, чарчадым деп айта берем. Ошо менен, байкелер, эжелер, сүйлөп коюпсуздар, кайсы жерлик кыздар болосуңар, кайсы жерден келип атасыңар деп. Биз болсок Көк Терек айылы, кыргыз болобуз. Көк Терек айылынан арык тукумдун кыздары болобуз. Ошо менен биз бул дейт Кызыл Суудан Кыргызстанга сапардап, жолдо кетип баратабыз. Аты менен Ак Чий оодонан чыкканбыз. Бүгүнкү алтынчы күн болду. Азыр Кара Жуун айылында жана бир күн, дагы бир күн дем алып калдык, анткени аттыбыз менен өзүбүз да аябай чарчадык. Ошо менен бүгүн бир күн дем алалы дедик, анткени биз бир күндө 30, 40, 50, 60, эң көп дегенде 90 километр жол жүрүп койдукчу. Ошогон аябай чарчап кетиптир аттарыбыз. Биз дагы болот, бирок атыбыз бизден ашып чарчап кетти. Ошо менен атыбыздарга жүрөгүбүз ооруп, ошо менен бир күн дем алалы болду деп дем алып калдык. Анан биз аттын үстүндө сиздер бизге суу, тамак әкелип бергенде түшө албай калатабыз, анткени аттарыбыз аябай бийик. Өздөрүңүз көрүп атасыздар, аттарыбыз аябай бийик болуп атат. Анан кийин күндө мингенге атыбыздын жиндери жакшы эмес да, бизди тебип, тиштеп ушинтип атат, тебип, тиштеп ушинтип атат да. Ошогон аттан түшө албай калатабыз. Биз эртең менен жолдон чыккандан баштап кечки жерге чейин даратка отурбайбыз, анткени түшүп алдык, чыга албайбыз. Анын үстүнөн менин тизем, эки тизем какшап ооруйт да. Аттан түшкөндө жол басышым да кыйын болуп калат. Чыгып түшүшүбүзгө байкелерибиз колтуктан сөйгөндө араң жетебиз. Ошогон сиздердин алдыңыздарга биз менен кезишкенде аттан түшө албай калып атабыз. Аны бир аз туура түшүнүп коюңуздар. Ошо менен биз Кыргызстанга бараткан жолдо көптөгөн байкелер менен, эжелер менен тааныштык. Аябай кубанычтамын, аябай сүйүнүчтөмүн, анткени биздин кыргыз эли аябай ак көңүл эл болот экенбиз. Чын эле бизди өз кыздарындай күтүп алып атат да. Жумуштарын таштап, байкелери 3-4 саат машина айдап алдыбыздан келип, ушундай сонун күтүп алды. Мен ойлойм, ушунча чыккандан баштап сиздердин мындай чыр кылгандарыңыз болбосо, биз эжем экөөбүз бир эки күндөн кийин жүрө албай калышыбыз мүмкүн. Сиздер болгондуктан биз азыркы күнгө чейин чыдап келдик деп ойлойм. Ошого силерге аябай чоң рахматымды айтам. Бизди карап, бизди көрүп туруңуздар. Биз дагы сонундап биздин чоң кытайдык кыргыздарыбыздын жакшы жөн ушундай жолдор менен басып тиштеп атат атым. Эжем экөөбүздүн тоюңуздарды күбө кылып алыңыздар. Биз күнүңкү шипиңдарды жолдоп турабыз, анткени аттардын үстүндө болуп кээ кезде, анан да шинхор жок болуп, ошо менен күндө чыгара албай калатабыз. Бирок эми мындан кийин күндө чыгарып турабыз. Ошого бизди, эжем экөөбүздүн тоюңуздарыбызды күбө кылып алыңыздар, күндө чыгарып турабыз. Сиздерге чоң рахмат, аябай чоң рахматымды айтам. Ошону менен жакшы туруңуздар, сиздерди аябай жакшы көрөм. Бай бай.